Мен алмаштырып алдым да. Сооронбай Юсиев алакан. Балам мына төшөгүнөн турду. Мойнумдан кучактады былдырап. Алаканын өптүм дагы баламдын. Тез ойлоп турдум. Тамак тамак эле мен укмуш болчу күлкү менен ыржактан ызылдаган октор артына калганда бир күлкүгө бизди бөлүп. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, Жанатан? Мына балам, сен балаңды карасаң, ал бала эмес, Турдукол үстүндө беш маңдалуу кичинекей». Самак аны өөбү: «Улутуңду балакандай жакшына». Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаап. Далай өөп, самол далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип келдик жоосунуп, дүкүлдөтүп интизор. Бир короодо бала турат. Бул эмне шумдук? Таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп, бала көзү биз эле. Ал баланы аң таң калдык баарыбыздан. Самак тура баласак, наристени бошотуудан байланган, чуркап кетип, аттап барган. Ыйлап жаткан ал балага жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн боз топурак кетти, коюп койгон жоон анасы жакын. Андан ары мен калдым. Айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жаткан кээде түшүп, көргөнүмдүн көбүн эске аламын. Согуш десе, көз алдыма көрүнөт ошондогу алаканым балам.